А мен бир нече көп бурчтуктарды полигон кесип алдым. Көп бурчтук — үч же андан көп түз жактары бар фигура. Кана, Илхан, көрсөтүп бер беш бурчтукту. Беш бурчтук пентагон, беш жагы жана беш чокусу. Кана, Жылдыраз, Азамат, София, алты бурчтук. Алты бурчтук гексагон, алты жагы жана алты чокусу бар. Жылдырабыз. Баарыбыз көңүл буруп атабызбы, балдар, карап атабызбы? Андан жети бурчтук. Жети бурчтук гептагон, жети жагы жана жети чокусу бар. Азамат. Сегиз бурчтук октагон, сегиз жагы жана сегиз чокусу бар. Тогуз бурчтук нонагон, анын тогуз жагы жана тогуз чокусу бар. 10 бурчтук декагон, 10 жагы жана 10 чокусу бар. Акылай фигураларды бөлүштүрүп жатат. Акылай фигураларды бөлүштүрүп жатат дейт, кана. Квадрат. Квадрат. Квадраттар. Төрт жагы жана төрт чокусу бар. Квадраттарды чогулт. Болду. Квадраттарды, андан кийин беш бурчтук. Беш бурчтук бул пентагон. Беш жагы жана беш чокусу бар. Азамат, алты бурчтук. Алты бурчтук гексагон. Анын алты жагы жана алты чокусу бар. Ошондой эле кое бер. Азаматсың, балдар туура чогулттубу? Акылайдыкындай кылып чогулттубу, балдар? Дагы кандай кылып чогултса болот, балдар? Чокусу, балдар, карайбыз, баарын жазабыз. Чокусу жана жагынын сүйлөп жазабыз, а, жагынын. Жагынын. Окуп койчу, кана, Роза. Баардык фигуралары чокусу жана жагынын саны боюнча. Эки фигуралары чокусу жана жагынын саны боюнча бөлүштүрүлгөн. Кана, Акылай, кандай кылып чогултуп бер, экөөлөп чогултуңарчы, кана. Квадраттар тизебиз, кана. Төрт жагы жана төрт чокусу бар. Квадраттар тизебиз. Квадраттар тизебиз. Андан кийин Бул беш бурчтук. Беш бурчтуктар. Беш жагы жана беш чокусу бар. Беш бурчтуктар тизебиз буяка. Дагы беш бурчтук барбы, Султан? Алып кел. Азамат. Бул алты бурчтук. Алты бурчтуктар нары жак жагына Бул тизели. гексагон. Бул алты жагы жана алты чокусу бар. Канча жагы, канча чокусу бар экен, Султан? Алты жагы жана алты чокусу бар. Кана, алты бурчтуктар тизебиз. Азаматсыңар, отургула.